Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Баарыңыздардын айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биз, Милан Талас компаниясы, Американын чыгыш тарабында биринчи жолу ушундай турнир өткөзүп атабыз. Чикагодан, Питтсбургтан, Огайодан, Нью Йорктон жана башка шаарлардан коноктор келди. Курман айт майрамы ушундай деңгээлде өтүп атат. Спорттун ар кандай түрлөрү бар: футбол, волейбол, күрөштөн болуп атат. Футболдон аябай жакшы өтүп атат, эң негизгиси кырсыксыз, баары жакшы. Эне, кымбаттуу кыргыз элибиз, бүгүн болсо Филадельфияда Курман айт күнү, 16-июнь, баарыбыз чогулуп, кыргыздар баарыбыз бирге чогулуп, ушул жакта абдан сонун оюндарды жиберип атабыз. Я хочу еще на русском сказать пару слов. Команда где-то порядка 18 лет уже собирается на спартакиаду. В этом году пришла очередь спартакиаду проводить в нашем городе Филадельфии. В прошлом году было в Нью-Джерси, потом до этого делали Нью-Йорк, Чикаго. Короче говоря, за столько лет мы уже подняли нашу киргизскую спартакиаду на высшем уровне. Мы начинали 18 лет назад, когда было нас очень мало. А сейчас, посмотрите, это просто здорово. Столько киргизов, столько людей здесь работает. Поэтому я хочу пожелать в этот праздничный день, чтобы наши сегодня футболисты показали прекрасную игру и чтобы мы все радовались. Если посмотреть вокруг, это просто радость. Наши все Кыргызстандан келген балдар, кыздар бар. Кичинекей балдар менен ойноп атышат, тияка барып, бияка барып. Поэтому кыргыз элибизге, кыргыз жерибизге большой-большой горячий ысык салам. Кудай насип эткен экен, мына моногундай сонун айтка туш болуп отурам. Айттан мына океандын ары жагында жүрсө дагы, биздин балдарыбыз, кыздарыбыз, келиндерибиз эч кандай салтты унутпастан, салттын нары көздөй улантып, аябагандай жакшы жумуштар жасап атыптыр. Бизди сыймыктандырат булардын. Буларга чоң рахмат, алтындарым. Ден соолукта болсун баардыгы. Мындан ары дагы ушундай жааматтардын айттарын көрө бере турган күндөрдү насип этсин. Бала чаканын баары аман болсун. Бул жерде балдардын баардыгы ойноп жүрөт, адамдар, балдар, бала чакабыз ойноп атат. Сонун шартты түзүп берип коюптур. Биз бул өзүбүздүн балдар менен сыймыктанабыз. Кудайым буларга ден соолук берсин, дайыма булардын таңы асандуу болсун, асаны ачтуу болсун, күнү чубактуу болсун, кушу шуңкар болсун. Кыздары болсо Курманжан датканын дипломаттыгын тартсын, балдарыбыз Чыңгыз абасынын башын тартсын. Ден соолукта болсун баардыгы. Алдыңкы аккан суунун ташы болсун, аккан суунун башы болсун кудайым. Булардын капасы даңга толсун, аркасы бала немеси болсо, үй жайы гүлгө толсун, өмүрлөрү шаңга толсун. Мына, өзүңүздөр билгендей, бүгүнкү Курбан айт майрамыбыз абдан жакшы деңгээлде өтүп атат. Милан Талас компаниясы биринчи жолу Филадельфия шаарында футбол жана волейболдон турнир өткөзүп атат. Баш байгесине футболго автоунаа койгон. Ошого 10 футбольный команда келип, азыр мелдеш катуу кызуу жүрүп атат. Эми буга чейин мындай чоң турнир болгон эмес. Кудай кааласа, будан нары бизде ошо Филадельфиядагы жаш траковый компания, башка бизнесмен жигиттер ушундай чоң чоң демөөчүлүктү кылып, Курбан айт, Орозо айт, 31-августтагы кыргыздын майрамдары, мусулмандардын майрамдарын жогорку деңгээлде өткөзөт деп ишенебиз. Здравствуйте всем, я из команды Филадельфии. У нас сегодня проходила игра в честь Курбан-айта, все кыргызы наши собирались. Я рада, то, что все так собираются, то, что у нас есть такая сплоченность в другой стране. У нас в августе собирается фестиваль проходить в Филадельфии. Если кто-нибудь находится в Америке, мы вас ждем. Из любого штата можете приходить, создавать команду и играть вместе с нами. Ошол эң биринчи биздин айтарым, Кыргызстандан, кыргыз элинен, Кыргыз Республикасынан бөлөк мамлекетке ушу кыргыздын намысын коргойм, кыргыздын керегин көтөрөм, кыргызды таанытам деп бараткан балдарга өмүр, ден соолук, элине, бийлигине күч кубат. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор! Баарыңыздарды Курман айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушу Рамазан айында чогуу ушу Филадельфия чыгыш шаарында биринчи жолу ушундай компания Филадельфия жамааты менен биргеликте биринчи жолу турнир өткөзүп атат. Анча мынча кемчиликтер болсо, кечирим сурайбыз. Колдон келишинче аракет кылдык. Чикагодон келген, Питтсбург, Огайо, Нью Йорктон келген конокторго, баарыңыздарга чоң рахмат. Эң биринчи Сакыл байке айткандай, эч кандай травма болгон жок, күчтүүсү жеңди. Күчтүүлөрдү куттуктайбыз баарыңыздарды майрамыңыздар менен. Биринчи место, кубок, автоунаа. Спорт бул достук, биримдик, ынтымактын белгиси. Бирок бүгүнкү соревнование өткөндө бир да травма болгон жок, бул чоң нерсе. Ушунчалык кубанып турам. Спорт болгон жерде спор болот дегендей, ушул жакшынакай, татынакай ушундай өттү. Жаш жигит экен жанагы эки жигитке рахмат, ушунчалык ушинтип силердин алдыңарга туруп, силерди куттуктап, жанагындай мүлкүн силерден эч аябастан, арбактардын ыраазычылыгы үчүн өзү арнап, атайын алып келген ошол жигит өмүрлүү болсун. А силерге менин кааларым, ар дайым ден соолукта болгула, Кудайым берерин унутпасын, Кудайдын жакшылыгын силерге. Ошол биздин арбактар баардыгы баш көтөрдү бүгүн. Мына бүгүн Куран окутуп, тер чыгарып, эч кандай немеси жок, жакшынакай оюнду өткөрдүңөр. Баардыгыңар бактылуу, таалайлуу, күчтүү балбандардан болгула, аман болгула.